Урматтуу туугандар, бүгүн 18-март 2025-жылы биз Ноокат районуна караштуу Кайра Агач айылына келдик. Ушул жерде Асан акабыз жана жеңебиздин башына кичине мүшкүл иш түшүп калган экен. Ошол жерден маалымат алабыз, бизден алыстабай. Эмне кылыңыздар, урматтуу жамаат, колдон келишинче кайда керек карабай, иншалла, орозонун күнүндө садака кылып, 5-10 сомдонбу, 5 сомдон, 10 сомдон садака кылып, орозо питирлериңиздерди берип, чогултуп койсоңуздар болот. Ушул азыр кайрылуу жасайт, М банктын номерин айтат. Өздөрүчү, мен өзүм М банктын номерин айтпайын, ошо өздөрүнүн телефон номерлорун, М банкын айтат. Бизден алыстабай неме кылып, угуп коюңуздар кичине арзымын. Ассалому алейкум, Асан ака. Сүйлөй бериң, катуураак сүйлөй бериң, өзүңүздү тааныштырып, неме кылып кете бериң. Ассалому алейкум, кыргыз эли! Орозоңуздар кабыл болсун, туткан орозоңуздар кабыл болсун. Кичине биздин үй бүлөгө кичине мүшкүл түшүп калды де, ушул балама жардам кылып, кичинеден көп көп түкүрсө көл болот дейт. Ушундай жардам сурап сиздерге кайрылуунун себеби, ушинтип баламды түрмөгө каматып коюптур. Ошого сиздерден сураныч, кайрылганым ошол, кичинеден болсо дагы чогултуп жардам кылсаңыздар деп сураныч сиздерден. Сиз атасы болосуз да, э? Атасы болом. Азыр мына апасынан сөз алалы. Сүйлөй бериң, жеңеси дагы. Ассалому алейкум, кыргыз эли! Туткан орозоңуздар кабыл болсун. Сиздерден бир суранып кетерим, ушу биздин ушул үй бүлөбүзгө мүшкүл иш түшүп, балам башыга мүшкүл иш түшүп, ушуга кайдыгер карабай, кичине жардам берип кетиңиздер. Балам, үч баласы бар. Ошого сиздерден сураныч, жардам берип кетиңиздер деп суранайын деп сиздерге кайрылып отурабыз. Урматтуу кыргыз элим, бул апасы менен атасы толкунданып атат. Анан айтып кетечү нерсе, номерлери болсо, М банк номерлерин айтып коесуз. М банк номерлериңиз барбы? Телефон номеруңуз, М банк же Сбербанкпы? 225 менен 13 13 21. Ким деп чыгат? Айнагүл деп чыгат. 223 менен? 25 менен. 225 менен? 13 13 21. 13 13 21, Айнагүл деп чыгат экен. Ушуга колуңуздардан келишинче жардамыңыздарды аябай берип койсоңуздар жакшы болот, урматтуу туугандар. Үч баласы бар экен, үч баласы тең азыр тайнесинин үйүндө экен. Бул жакта, ол жакта, анан аялы бар экен, келини Россияда иштеп атат экен. Урматтуу туугандар, ушул орозонун күнүндө Алланын ыраазычылыгы үчүн 2 санын берсеңиздер жакшы болот. Садака айтат го, садака жамандыкты кайтарат дейт го. Ошон үчүн сиздерден суранабыз, урматтуу эли журт, калай калк, кичине жардам берип койсоңуздар, Аллахтын ыраазычылыгы үчүн жакшы болот орозонун күнүндө. Ошол, урматтуу туугандар, бизден кетсе кечиресиздер. Ушуну видеону көңүл буруп угуп койсоңуздар, бөлүшүп койсоңуздар жакшы болот. Ушул Асан акабыз тезирээк немеден кутулуп кетсин, башка иш, мүшкүл иш түшкөнүн Аллахым өзү жеңил кылсын. Алла ыраазы болсун, Асан ака, жеңе. Кудай кааласа, кутулуп кетесиң, иншаллах. Рахмат. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Сиздерден сураныч, ушул орозонун күнүндө ушул баламдын башыга түшкөн мүшкүл ишке ушу жардамыңыздарды аябаңыздар. Бизден кайтпаса, Аллахтан кайтар. Эми ушул көп түкүрсө көл болот демекчи, ушул кичине мүшкүл ишине жеңил болсун деп сиздерден суранып жатабыз. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Асан ака, сизден бир ооз сүйлөп коюң, акыркы сөзүңүз. Ушу элдерден, сиздерден сураныч, ушул кичине мүшкүл иш түшүп калды, өтө суранам сиздерден. Дарегин айтып койсоңуздар, неме кылып, Кайра Агач айылы, э? Кайра Агач айылы. Ноокат району, Кайра Агач айылы, Белый айыл өкмөтү, Кайра Агач айылы. Кайсы көчө? Ботобеков көчөсү. Ботобеков көчөсү, э? Майли, урматтуу туугандар, уктуңуздар, э? Азыр сүрдөм сүйлөй албай атат экен. Алла ыраазы болсун демекчибиз. Берген нерсеңиздерди Алла кабыл кылсын. Дагы, кудай кааласа, иншаллах, көрсөтүп турабыз. Бизден алыстабай, канча пул чогулганын, кудай кааласа, айтып турабыз. Бизден алыстабай угуп коюңуздар, урматтуу туугандар, Россияда жүргөн, Америкада жүргөн мекендештер, айылдаштар, ушул видеону кайда керек карабай, кичинеден жардам берип коюңуздар. 1 сомдон, 2 сомдон көп түкүрсө көл болот демекчи. Тамчыдан деңиз курулат демекчи. Ошо кичине жардамыңыздарды аябай неме кылып койсоңуздар жакшы болот. Алла ыраазы болсун сиздерден. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар.